Саламатсыңар бы? Биз силер менен канаттуулар тууралуу кызыктуу маалыматтарды бөлүшөбүз. Бүркүт. Бүркүттөрдүн түгөйлөрү жумурткалар маалында чыныгы аба оюндарын көрсөтүшөт. Бири-бирин тырмактары менен кармашкан түгөйлөр жерди карай шукшурулуп бой таштайт. Жерге урунуп күм жам болордо, капысынан эки жакка ажырап кайрадан асманга чыгышат. Түгөйлөрү өмүр бою бир болушат. Үкү эмне үчүн түндөсү аңчылык кылат? Күндүзү көрбөйбү? Башкаларда эле күндүз деле көрөт. Анын түндөсү аңчылык кылуусунун себеби ал жечүү кемирүүчүлөр жана башка азыктар түндөсү чыгат. Күндүз уяларында эс алышат. Үкүлөр тамактарын бүтүн боюнча жутушат. Сиңирбей калган калдыктарын, сөөк, жүн, канаттарды куугуп салышат. Өрдөк. Башка канаттууларда эле канаттарын алмаштырат. Аны түлөө дейбиз. Ошол мезгилде алар уча алышпайт. Ал маалда алар узун чөптөрдүн арасына жашынышат же сууда сүзүп жүрүшөт. Эгер коркунуч келсе, сууга чумкуп кетишет. Сайроочу канаттуулар. Бул канаттуулардын эркеги гана ургаачыларынын көңүлүн бурдуруу максатында сайрашат. Сайроочулар токойдо жана бадалдарда жашашат. Эгер сайрабаса, бири-бирине кыйын болмок. Турналар. Көпчүлүк өлкөлөрдө турналар сүйүүнүн жана берилгендиктин символу. Анткени алар өмүр бою жубу менен жашап өтүшөт. Жылына алардын жупташуусу кооз неке бийи менен коштолот. Алардын ар кандай 90 түрдүү бийи бар. Күкүк. Канаттууларды митеси деп аталуучу күкүк жумурткасын башка канаттуунун уясына тууйт. Кээде жерге таштайт да, мурунтан акмалап жүргөн уяга алып барат. Башка уядан канаттуу басып чыгарган күкүктүн баласы өзү менен кошо ачылган балапандарды түртүп уясына түшүрүп салат да, өзү жалгыз калып, бакма ата-энеси алып келген жемди өзү жеп чоңоет. Канаттуулардын келип чыгышы. Мезозой доорунда жашаган Археоптерикс чоңдугу сагызгандай болгон. Археоптерикс байыркы канаттуу дегенди түшүндүрөт. Бул канаттуу мындан 150 миллион жыл мурун токойдо жашаган. Куйругу узун, 20дан ашык омурткадан турган. Куйругунда куш жүндөрү жайгашкан. Башынан башка жеринин баарында куш жүндөрү бар. Канаттары узун, манжалары тырмактар менен капталган. Манжалары төртөө, бирөөсү артын, калгандары алдын көздөй кайрылган. Тез уча алган эмес. Ар түрдүү маалымат булактарына канаттуулар тууралуу дагы кошумча маалыматтарды берип турабыз. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.